Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен! Кезектеги видеодо кезектеги сатылуучу автоунаа Toyota Camry. По кузову өзүңүздөр көрүп атасыңар, мындай бир аз минустары бар. Жылы 2019, объему 2,5, полный фарш, комплектациясы өтө жакшы, өзүңөр көрүп атасыңар. Машина лизингден өткөрүп берет, 27 ай калды, 91 200дөн төлөш керек. Баасы 800 000 деп атат, сүйлөшсөк болот. Мына, көрүп атасыңар, бул жагында кнопкалары бар, кожаный салон, ева ковриктери бар, регулировка сидений, арт жагы, сзади шторкалары бар, подсветкасы бар, полный электропакет, комплектациясы өтө жирный. Пробеги 127 000 километр. Страховка каско, ОСАГО бар ноябрь айына чейин. Өтө жакшы машина, историясы боюнча бир ДТП бар. Кимге машина жакса, видеонун описаниясындагы номерге чалып, байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Реклама боюнча экрандагы номерге чалып байланышсаңыздар болот. Видеого лайк басып, комментарий калтырып коюңуздар, бул видео менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалому алейкум.